Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamdardın iyisi, anın jaratуучусу, рызкы берүүчүсү Аллах субхану ва таалага чексиз мактоолор айтабыз. Анын пайгамбары үй бүлөсүнө эң көркөм мамиле кылганды үйрөткөн, жана өзү эң көркөм мамиле кылган биздин көсөмүбүз, мугалимибиз Hazreti Пайгамбарыбыз Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e салаваттар айтабыз. Андан соң биздин ушул акыл калчоо талабыбызга өңүлгөн туугандар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Biz bir kança vaktan beri sizlerge ушул аял заты аманат аттуу долбоордун акыл калчоо аянтында аял заты жөнүндө ой пикир калчап келе жатабыз. Бизге макул болгондор бар, каршы болгондор бар, биз менен урушкан, талашкандар бар. Канткенде де булардын бардыгы биз үчүн кубаныч. Анткени биз ушул маселеге сиздерди чакыра алдык жана ушул маселеде сиздерди жулкулдатып болсо да, жаман көрүнүп болсо да ойготконго аракет кылдык. Бүгүн дагы аял затынын дагы бир жашоосунда дагы бир баскычка сарасеп салып көрөлү дедик. Мына ошол баскычтагы дагы бир маанилүү этаптагы дагы бир маселелер топтомуна көз жүгүртүп көрөлү. Албетте бизге берилген убакыттын ичинде биз мунун баардыгын көтөрө албайбыз. Бул этаптагы эле болгон проблемалардын бирин да көтөрө албайбыз. Бирок биздин каалаганыбыз ушул убакыт ичинде ошол жерде проблемалардын бар экендигин жана ал проблемаларга силердин да сүңгүп кирүүңүздөрдүн маанилүүлүгүн белгилеп гана үлгүрөбүз. Бүгүн келин менен, жаңы келген келин жана кошуна колоңдордун мамилесине өңүлүп көрөлү. Келин биз айттык, бул башка журттан, башка үй бүлөдөн атай бизге өзүн ыролоп, атай бизге өзүн арнап келген бир зат. Ал өксүк зат, эч кимди тааныбайт, эч кимди билбейт. Жаңы тууганга келди, жаңы кошунга келди, жаңы бүлөгө келди, жаңы бүлөө болду. Жана атасынын, энесинин төрүндө жүргөн кыз башка бир салт, башка бир дүйнө таанымы менен жүргөн зат бул айылга келди. Бул айылдын мындай айтканда жашоосу менен ошо термелүүсү күтүлүүдө. Кошуна колоңга кандай мамиле кылат? Кандай тосуп алат келинди? Өзү адатта кыргыздан айланып болуп, келген келинди кошуна колоң жакшы эле тосот башында. Айланып үлгүрүп, бар жокту үйрөтүп, көрсөтүп, жакшы эле тосуп алат. Кээ бир үй бүлөлөрдү эске албаганда, кээ бир кошуналар бар, эми Кудайдан алынган сыноого, бул деле кошунаны тандабайт, берилген сыноого. Албетте кээ бир кошуналар бар, эми башында эле кырын көрсөтөт. Но жалпысынан кыргызда келинди жакшы эле тосуп алат, кошуна колоң айлапа жакшы эле тосот. Бирок бара-бара келинге болгон мамиле өзгөрүшү мүмкүн. Келинчи? Келин өзү да билет. Башка журтка кетип атат, башка журтка. Аны ата-энеси айтышы керек. Кызым, сен башка жакка баратасың. Ал жерде эң негизги маселе кошуна колоң. Кошуна колоң менен жакшы мамиле курулат, үй бүлө ичинде жакшы мамиле болот. Кошуна колоң менен мамиле бузулат, үй бүлө ичинде мамиле бузулат. Эмнеге? Ал жерде келин келгенге чейинки бүт карым катнаштын бардыгы калыптанып калган. Кайнине, кайната, кайнага, кайни, күйөө, алардын бардыгы ага чейин ошо кошуна колоңдор менен жашап, өз ара мамилелер бир түзүмгө келип калган. Мына ошол түзүмдү эске алуу керек. Келгенден кийин мына ошол кошуна колоң менен болгон мамиле кандай болчу эле буга чейин? Кайненем ким менен жакын эле, кайнатам ким менен чай иччи эле, күйөөм ким менен досу жар, кимге кандай жооп берилет, кимге эшиктен тосуп алынат, ким төргө өткөрүлөт. Мына ошол нерсени келин баамы жетишинче батыраак өздөштүрүүсү керек. Байкабай үй бүлө ортосундагы мамилеге доо кетирип да албаш керек. Сүйлөй дегенде ар нерсени сүйлөп атып, кошуналардын үйүнө фитна киргизип коюу коркунучу бар. Жаңы келген келин мынтип айтты го, сени мынтип айтты го, сага мынтип карады го деген сөздөр албетте башка кошуналардын үйлөрүнө дүрбөлөң салбай койбойт. Ошондуктан келин кошуна колоң жөнүндөгү сөздү өтө абайлоо менен колдон кезде дегеле биз мындай жөнөкөй тил менен айтканда кошуна колоң жөнүндө сүйлөөгө келиндин али укугу жок. Али кайнине тирүү, али кайнине бар, келиндин алар жөнүндө сүйлөөгө али укугу жок. Болсо мамиле түзүүгө дагы кайнененин гана уруксаты, мындай айтканда санкциясы менен мамиле түзүү керек. Муну берип кой, алып барып берди. Муну айтып кой, айтып койду. Өз башымчалык менен кайнене буга чейин түзүп келген мамилени келин бузуп коюусу мүмкүн. Кээ бир келиндер бар, кайненесин кошунасына жамандаган. Эми Кудай сактасын андайдан. Кайнене ошол жерде жашады го, ошол чөлкөмдө аты чыкты, таанымал болду. Анан кийин бир күн бир кыз келди дагы аны жамандап атат бирөөлөргө. Бул туура эмес деп ойлойт. Ошон үчүн кошуна деген бул кошуна. Кошуна бир жакшылык. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты,
Жибрил кошуна жөнүндө ушунчалык көп айтты мага, мен мураскор болуп да калабы деп ойлодум дейт да. Бул деген сөз кошуна исламда жанагы эгер бир баланы багып ала турган болсоңуз, ал бала мураскор боло албайт да. Эми кошуна да мураскор болуп калабы деген сөздү алымдар ушундай чечмелейт экен. Эгерде үй ээси кошунасына мурас калтырса да жакшы болот. Кээ бир ушундай мусулмандар бар, кошунага мурас калтырат. Мындан ибрат алган келиндер кошунага жакшы мамиле кылуу, дасторконунан бөлүп туруп, алардан кабар алып туруп. Эми үйдүн ээси күйөө дайым талада, убактысы жок, эрте кетет, кеч келет дегендей, кошунанын үйүндө эмне болуп атат? Аны келин жакшы билет. Күйөөсү келгенде, мынау кошунада кыйынчылык бар окшойт. Мынау кошунанын үйүндө тынчтык болбой атат. Же болбосо мынау кошуна мындай болуп атат деп, күйөөсүн кабардар кылып, кошуналар үчүн да камкордук көрүп турганы жакшы көрүнүш. Келин ак жолтой болуш керек. Ак жолтойлугу биринчи кезекте кошуна колоң менен болгон мамиледе билинет. Анткени эртели кеч ошол кошуналар менен келин калат. Эртели кеч мамиле ошолор менен түзүлөт. Жана алыскы туугандан жакынкы кошуна дейт. Же болбосо жаман туугандан жакшы кошуна дейт. Эгер келин кошуналар менен жакшы мамиле түзгөнгө үлгүргөн болсо, аларга кадыр бар күткөнгө жетишкен болсо, анда ал келин кандай деп айтсам, колунда бар каражаттын бир 90% мына ошол кошуна аркылуу келерин камсыздап алган болот. Кошунанын колдоосуна жетишкен келин ороз келинде тынчтык. Кээде үйдө ар кандай абал болот. Кошуналар мына ушул абалда келинге көп жардам берет. Бизде айылда ушундай бир кыргыздын айылында менталитет бар го. Дарбаза жабылчу эмес, короо ачык калчу. Эмнеге? Кошуналар бар. Кошуналар карап турат. Айтпасаң деле карап турат. Мына ушундай учур болгон. Үйүндө келин көрүнбөй калды, бир жака кетти окшойт, барып уюн сугарып кой, же болбосо уюн саап кой, коюн кайтарып кой, тоогу чыгып кетип камап кой деп кошуна деле кошуна короого көз салып турат. Айтпаса деле. Мына ушундай менталитет. Бул каяктан келди? Бул мына ушу келиндин кошуналар менен ымалаш жашаганды билгендигинен келип чыкты. Келин келгенде ким эстейт дейт. Келин келип эле бар жокту фотоаппарат менен тартып эстеп калат деген сөз эмес. Келин мына ошол келгенде ким менен кандай мамиле болду, ага кандай мамиле жасалды, ошону эстеп калат экен. Ошондуктан келин күткөн үйдүн кошуналары дагы өздөрү келин алгандай эле, анткени алар деле жакын арада келин алышы мүмкүн, же алгандыр буга чейин. Келин алган үйгө кошуналык мамилени туура түзгөндү үйрөнүш керек. Ал келинди ушу келин алган үй кандай тосуп алган болсо, кошуналар да ушундай кубаныч менен, кучак жайы менен тосуп алыш керек. Анткени кайсыдыр бир жактан жаңы бирөө бүлө болуп келди деп атпайбызбы? Бул сизге кошуна, демек сиз аны тандаган жоксуз. Аны сиздин кошунаңыз тандады, жана сизге кандай мамиле болот? Бул сизден көз каранды, бул Аллахтын бир жакшылыгы келет деп, мына ушул өзүңүзгө тосуп алгандай тосуп алыш керек кошуна. Кошуналар ортосунда өтө көп ушундай бир жакшы, мындай бир ымалаш мамилелер турса, ал үйлөрдө береке болот. Кошуналардын ортосундагы мамиле уккан кулакты кубанткан мамилелерден. Жана бул кошуналык милдетти аткаруу оңой эмес өз затында. Көпчүлүк жерлерде көрө албастык кошунадан, көпчүлүк жерлерде бир канча муун тынбай мушташып, талашып келген мамилелер бар. Булар да кошуналыктан. Көчүп кетейин десе кете албайт, үйүн сатайын десе сата албайт, эмнеге сатыш керек, эмнеге көчүп кетиш керек. Демек кошуна менен ынтымактан жашоо гана калат. Мына ушул мамилелердин дээрлик бардыгын келин түздөйт жана келин бузат. Ошондуктан кызды берер алдында ата эне дагы кошуна колоңго болгон мамилени өтө тыкандык менен үйрөтүүсү керек. Ата эне дагы кыз берсе, кызынын кошуналар менен болгон мамилесине сарасеп салып туруу керек. Кошуналарына кандай мамиле кылганын күзөтүп туруу керек. Кыз кошуналарга жаман мамиле кылса, атаны уят кылат. Ошондуктан кыздын барган жериңде тынып кет дегени кошуналар менен жакшы мамиле бол дегенге да окшойт.